Sei perturbato, bambati, le cose non ci sono. Il lotto, il lotto. Ошонун мен атамды Батыр экенин билип жүрчүмүн. Атасынын кандай кыялдарын, эмне иш кылчу, кайсыл жакка барчу, кандай немелерди жакшы көрчү, көбүнчө Эсенбек строитель болгондуктан үйдө балка бүт оокаттардын баарын ошо боюнча коюп койгом да. Жада калса Сегенгени атырынан бери окугом. Анан айтам, сен атаң өлгөн жок, сенин атаң Баатыр, сен ыйлаба, сенен көкүрөгүңдү көтөрүп башыңды өйдө көтөр, сен жакшы оку, сен жакшы окусаң сенин атаң сага сыймыктанат балам. Азыр жашоо деле өзгөрсө керек мен кичине кезинде мындай эсем бала кыял болгондуктан көп нерсеге маани берген жокмун. Азыр балким жашоо өзгөрсө өзгөргөндүр, бирок атам болгондо балким башкача болмок. Атамды кайрылып бир көргөнгө зар элем да. Атам менен азыр келгенде катуу кучакта эле кичинекей тентек кыз дагы кыз болсом мындай капа алып көңүлүн оорутсам кечир ата деп мындай катуу кучактагым келет да. Бакиевке келдиң сен бийликке антың менен, ак иштеп адал эмгек кыламын деп. Бирок сен адал эмгек кыла албадың. Бийликтен байлыгын ач көзөнүп алсызданып аттырдың сен өз элеңди, акыйкаттын сөзүн айтса намыстанып калдың. Бирок канча элдин каргышына, канча деген атуулун атып салып ойлодуң сен мылтык менен коркутам деп, унутуп адамдык сапатыңды. Бирок да кыргыз элим тайманбады, атылган октурума каршы чыгып.